Нурсейит Бектемирович, айтсаңарчы, ушул эле торпедный завод азыр вот мына Дастанда иштеп атат. Алар ушул Россия авиабаза менен иштейт да, туурабы? Анан Караколдо авиабаза дейм, базасы ошол көлдө испытание кылабы? Бул да келишимде каралган, урматтуу Дастан Далабаевич. Сиз айткан маселе боюнча Дастандын продукция военного назначениясы ошол Караколдо базаны колдонууга шарттары түзүлгөн. Жок, көлдө өзү испытание кылып атышабы? Кылып атышат. Кылганда сиз менен мындай уруксатты сурап кылып атышабы? Сөзсүз түрдө. Просто мен аны чындыгында билген жокмун да. Анан ушул эле улучшение боюнча мен каршы эмесмин. Кээ бир жарандар айтып атышат, биздин жерди алып алышты деп. Эми кичине туура эмес маалымат чыгып кетти ошол учурда. Тилекке каршы, сиз дагы, генштаб мындай жакшы маалыматты берген жоксуңар да. Оперативдүү түрүндө берсеңер, жакшы болот эле. Ызы чуу болуп кетпедиби? Кээ бир ишенип калды да, тиги Россияга жерди берип атабыз. Биз аны жер кодекс негизинде, конституция негизинде бере албайбыз. Чет өлкөдөгү база болобу, юридикалык жак болобу, жарандарга биз бере албайбыз таптакыр, туурабы? Туура, урматтуу Дастан Далабаевич. Бул жагынан маалыматты колдон келишинче берилген генералдык штабтын атынан, Коргоо иштери мамлекеттик комитетинин атынан. Бирок, тилекке каршы, сиз айткандай ар кандай ой пикирлер айтылды. Бирок ошол келишимде, 12-жылда коюлган келишимде, азыркы мына өзгөртүү да кирилип атат, ал жерде так жазылып турат: жер тилкелери жер кодекси боюнча убактылуу берилет. А баягы сиз айтып аткан капиталдык ремонт боло турган учуп конуу тилкеси, мунун атын неотделимый улучшение деп атадык. Ошондо ушул бетон болобу, асфальт болобу, буга баягы капиталдык ремонтко Россия Федерациясынын бюджетинен акча бөлүнгөндөн кийин ошолорго собственность передается. Андан кийин бул келишим 15 жылга кол коюлган, билесиз, 17-жылдан бери ишке ашкан. Бул макулдашуу бүткөндөн кийин кайра эле ошол учуп конуу тилкеси ошол кандай состоянияда болсо, бекер кайра кыргыз тарапка берилет, өткөрүлөт. Бир түшүнүксүз маселе болуп атат да. Ошол эле улучшениялар, эмнеге алар ушундай эле жөн эле азыр кыла алышпайт? Мисалы, ошол эле бизде америкалык база болгондо алар кылышкан да, алар айткан жок бизге атайын протоколду түзгүлө деп. Урматтуу Дастан Далабаевич, 2017-жылы Россия тараптан 2,5 миллиард рубльга чейин бөлүнгөн. Ушул ишти баштайбыз деп аттанышкан. Бирок ошол капиталдык оңдоо, капиталдык ремонтту ишке ашырыш үчүн Россия Федерациясынын мыйзамдаштыруу негизинде ушул протоколду өзгөртүү киргизип атабыз да. Мен түшүнгөн жокмун. Алардын мыйзамдары уруксат бербей жатабы? Мыйзамдарда тыюу салынганбы? Ошолордун мыйзамы боюнча бул ошол учуп конуу тилкеси, она должна передаваться в собственность Российской Федерации на время действия соглашения. Не могли они свои законы поменять, они попросили нас законы поменять, да? Потому что вот смотрите, американская же база не просила же улучшение там как-то временно даже собственность им, да, передавать. Они строили здесь, вы знаете, казармы передали. Правда, мы потом все разворовали там успешно. Дастан Далабаевич, как я уже сказал выше, в 2017 году уже должны были начаться работы. С нашей стороны тоже никаких препятствий не было. Однако со стороны определенных контрольных органов Российской Федерации был наложен запрет на использование этих денег. И они были возвращены обратно в бюджет, по нашим сведениям. И чтобы привести все это в соответствие, мы вносим соответствующие изменения через этот протокол. А потом не будет так, что вот они сделали капитальное вложение, будут какие-то возмещения просить? Вот как было с Камбаратинской ГЭС. Дастан Далабаевич, Было же такое, к сожалению. Дастан Далабаевич, были неоднократные переговоры с российской стороной. На эту тему было уделено пристальное внимание. Речь о том, что кыргызская сторона будет восстанавливать вложенные российской стороной средства на капитальный ремонт взлетно-посадочной стороны, такого вопроса на данный момент не стоит. И, соответственно, по окончании, как я уже сказал, окончания действия договора через 15 лет, если не будет дальше продлено через каждые 5 лет, по выводу российской базы все эти вложения капитальные, то есть А если мы перейдем и соглашение расторгнем завтра, улучшения к нам перейдут все равно в этом случае? В соответствии с данным соглашением протоколом они передаются кыргызской стороне по сроку окончания протокола этого Чтобы потом как с соглашения. ГЭС не было, да, а то они отремонтируют. Бересиз. Ваша беспокойность понятна, 10 секунд. Александр, но все это продумано и определено. А то как квартиру отремонтируют, говорят же, половина квартиры моей, чтобы вот примерно здесь так же не было, да? Нет, такого не будет, Дастан Всё, Албаевич. рахмат.